Салам алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мекендештер, кой сүйүүчүлөр, кандайсыздар? Сандан сапатка өткөзө турган тектүү кочкор алам десеңиздер, бүгүн биз сиздерге мына кочкорду көрсөтөбүз. Сырткы көрүнүшүнөн өзү сиздерге толук көрүндү. Биз учурда Сокулуктабыз, туугандар. Бул атактуу Айсбергдин баласы, туугандар. Айсберг атактуу кочкору. Айсбергдин азыр балдары кыйын чыгып келе жатат. Айсберг кайра Кыргызстанга келген. Айсбергдин мына баласы сатыкка чыкты буюрса, биз сиздерге азыр маалыматты беребиз. Биз Сокулукта бир короодо турабыз, Арашан короосунда. Ээси азыр Кыргызстанда, бирок алысыраак болгон үчүн мен өзүм келдим. Сиздерге ушул жерде маалыматты беремин. Күнгө чыгарып кармаңыз. Айсбергдин баласы мына жаңы алты тишкен. Жаңы алты тиш, 2,5 жашта болчу дейт мурунураак. Азыр алты тиш сүрдү, мейли. 3 жашка жаңы толуп баратат дейт. 3 жаш болуп калайын дейт. Эми кочкор боюнча мен эмне дейм, туугандар? Куйрук идеал. Белдин жоондуктары идеал, цвет идеал. Светло рыжий кочкор, эгиден кармаңыз. Кочкор светло рыжий, баштары ак, башы тырышкан, жоондугу бар. Кочкор параметрин ээсинен сурайсыздар. Ээси айтты, алты тиштери жаңы сүргөн деди. 3 жаш болуп калды дейт. Айсбергдин баласы, туугандар. Шеп, кочкорду бош эле коюп жибериңизчи, жибин чечип туруп. Кочкорду азыр көрүңүздөр. Кууту мощный дейт кочкор. Монстр дейт иштешичи. Мына кочкор, туугандар. Мен сиздерге көрсөтөйүн, мына кочкор. Ушу кочкорго кызыккан болсоңуздар, кана байланышыңыздар. Айсбергдин баласы тектүүдөн тектүү туулат дейт. Мына көрүп алыңыздар. Кочкор зор. Параметрлери бул под метр. Эми ал жагы кулак эмесин өзүңүздөр сурайсыздар. А так кулак мына точно 20 чыгат мына. Башы чоң болгон үчүн кулак кичинекей көрүнүшү мүмкүн. Может, 21 дагы чыгышы мүмкүн мына кулакчы. Мунун жоондугу, сөөгүндө сөз жок. Параметр экстерьерде сөз жок. Линиясы бар. Айсбергдин баласы, туугандар. Линиясы менен параметрине сөз жок. Бүт жагы туура келет. Буттун жоондугу, обхват груди дейт го, көкүрөктүн жоондуктары, иштеши өтө сонун дейт. Эми ушундай кочкор алып аткандан кийин өзүңүздөр келип көрөсүздөр. Ары бери басып атат, биз туура түшүнөсүздөр, короо тар бир аз кыскараак. Кочкор, машалла, кочкорго сөз жок. Бул жака өтүңүз, бул жака өтүңүз. Азыр эми ээси менен ээсинин номерин калтырабыз экран астына. Чалып байланышып, өзүңүздөр дагы кошумча суроолор сурайсыздар. Ушундай кочкор алайын десеңиздер, анда байланышыңыздар. Кулагы 21ге жакын. Мына точно бирок 20 гарантия чыгат да мына кулакчы. Башы чоң мына. Кочкордун өзү. Кандай дейсиздер? Кочкор жагып атабыз сиздерге. Машалла. Кочкор, кочкор мына, кочкор деген мындай болот. Жоондук бар, параметр бар. Масса бар кочкордо. Кандай дейсиздер? Куйрук, экстерьер баары бар эми. Баасы, туугандар, 6000 доллар экен. 6000 доллар, өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. Ээсине чалып байланышыңыздар. Биз сиздерге ушул жерден маалыматты бердик буюрса. 6000 доллар дейт, туугандар. Чалып байланышыңыздар. Биз үстүрттөн маалыматты бердик. Калган кошумча суроолоруңуздар болсо, ээсине чалып байланышыңыздар.